Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Талас тургундары! Көкөйдөн 30 сотых участогу менен бышкан кыштан салынган ушу өзүңүздөр көргөн там сатылып атат. Участогу чоң, шаарга жакын жерден там издеп жүргөндөр, анда эмесе видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Бул мен турган көчө — Кең-Кол көчөсү. Көкөйгө киргенде эле эски больницанын поворотунан түз түшүп келесиздер. Түз түшүп келгенде эле бышкан кыштан тамды көрө аласыздар. Бул жакта инфраструктураны өзүңүздөр билесиздер. Райондун центри, мектепке, больницага, баарына жакын. 104-, 102 маршруткалар тынбай каптайт. Шаарга дагы жакын, өзүңүздөр билесиздер. Бул участоктун кененин караңыздар, туугандар, 30 сотых. Батыштан чыгышка 40 метр, ал эми түндүктөн түштүктү көздөй 76 метр. Скважина казылып, насосу да ушул жерде жылууланып турат. Айнектери дагы пластиктен. Огороддо 350 түп малина тигилген экен. Полька деген ушундай жакшы, сырттан келген, чоң чоң алган ушул малина быйыл отургузулуптур. Тигер замат эле жакшы мөмө ала баштады дейт. Үйдүн узун туурасы 11ге 12, 100 квадраттан ашык. Бисмилла. Киргенде эле бул жерде коридор, мына суулардын баары киргизилген. Бул жерде кол жуучу раковина. Коридордон оң жака, бул жагында мынакей кухнясы, печкасы бар. Ушул печка менен паровой отопленияда жылыйт, ошондой эле тамак жасай берсе дагы болот. Кухнядан төргө бир бөлмөсү бар, спальный бөлмө. Мына айнектердин баары пластик. Үйдүн ичинде ремонт жок, акталган, бирок аккуратный тыккан там экен, туугандар. Но коридорду, залды жидкий обой кылып коюптур дубалын. Сол жагында бир спальный бөлмө. Мына потолоктору бийик бийик, комнаталары чоң чоң, жарык, сөөгү бекем там экен. Андан кийин коридордон түз киргенде бул жерде зал. Мына залдын дагы потологун гипсокартон жабыштырып, шпаклевкага даяр. Дубалына болсо ушундай жидкий обой жабыштырылган, полдору болсо жыгач. Баасын 45 000 доллар сурап жатат, туугандар. Кимге эгер ушул участок кенен там жаккан болсо, анда төмөндө экрандан номерге чаласыздар жана видеону группаларга сөзсүз түрдө жөнөтүп коюңуздар.